Keçinde saat 5'ke деп çakırılgan toydun konoğu jakını 3 gün, alısı 3 saat, alısı 5 gün murda jolga çıgat toy üçün. 3 saat bolbosa 5 gün murda toy üçün restoranga ana şonday erterek attanışat. Al эми keçinde saat 5'te başlanat degen toy keminde 2 saat bolbosa 3 saat keçigip başlanıp oturat. Mana şunday restoranga saat 5'ke çakırıp dep oturbay, çakırуу kagazga mına günü keçikpayt restoranga ötküle dep ele жазыш керек болуп kaldı özüçü. Anan emne kıldık? Keçigip gelip alıp kırgızçılık dedik. Yok, bu kırgızçılık emes. Atalarımız hiç kaçan keçikken emes. Bu kırgızçılık emes. Jeke özüңdүн gana peyliňe жазылgan mana şunday önökөt eken. Kırgızda atalarımız şunday dep aytat. Atың жаман болсо сатып кутуласың. Итиң жаман болсо атып кутуласың. Коңшуң жаман болсо көчүп кутуласың. Аялың же күйөөң жаман болсо кетип кутуласың. Бирок пейилиң жаман болсо нетип кутуласың дейт да. Ансаңарындай пейили үстү түстөйлү деп гана ушул жерге токтолуп отурам. Жок дегенде 3 түр, же болбосо 5 түр тамак, 2-3 түр салат, мөмө жемеш, борсок, нан, канкурс, койчу баарынын башына ооз тийилип, калганынын көбү таштандыга ташталып аткан трагедияга жолугуп калдык. Урматтуу бир тууганым, ресторандагы ысырапкорчулукту көрүп отуруп Кудай Тааланын Кур'ан-ы Керимдеги аятын эстейин. Кудай Таала Кур'ан-ы Керимде Арaf сүрөсүндө жегиле, ичкиле, исраф кылбагыла деген буйругу бар. Кандай эле намаз оку деген буйрук кандай фарыз болсо, исраф кылба деген буйрук да дал ошондой фарыз. Биз бүгүн үйлөнгөндөн ажырашуу көбөйүп аткан замандын балким кесепети кесири mana ошол исрафкорчулуктун айынандыр. Ошондуктан той берип аткан айылдагы ар бир кишилерге эскертели. Исраф кылба деп эле айталы. Мына өзүбүздүн өзбек туугандарды, мына тажик туугандарды, башка улуттарды караңыздар, бир кой менен эле бир бүтүн ресторанын коногун күзөтүп салып атат. А биз 20 кишиге 4 жылкыны союп койгон, монундай исрафкерчиликти карап отурган заманга келип отурабыз. Ол антайын. Ата-эненин сөзү угулуп, калганынын көңүлү бурулбаган башаламандык той өтүп атат. Тойго барасың, аялдар гана бийлебесе, эркектердин бардыгы арантыракта сыртка чыгып, качан той бүтөт дегенде 12-ни күтүп жөн эле турабыз. Ошончо исрафы бар, ошончо намаз окубайбыз, же ошончо китеп окубайбыз, же ошончо илим албайбыз. Убакыттын, илимдин ар бир нерсенин исрафы ошол жерде көрүп отурат. Билимге эмес, кийимге көңүл бурулуп, сабакка эмес, салатка көңүл буруп, тообага эмес, модага көңүл буруп, bağlangan sözge emez, boyulgan közge көңүл буруп, такталган кепке эмес, чапталган бетке көңүл буруп, улууга эмес, сулууга карап отурган заманга келип калды, урматтуу бир тууганым. Адан ора каалоо айтылып, бирок кеңеш берилбеген, турмуштун сырлары үйрөтүлбөгөн, кайталанма жана тажатма каалоо тилектерди угуп коюп эле отурабыз. Бактылуу болгула баш кошкон эки жаш, таалайлуу болгула табышкан эки жаш, шуну гана кайталап, анан микрофонду мага бер деп сөз талашып, төшүн чийген ана ондай бакырган кайдагы алкаштын каалоо тилегин угуп, сакалынан периште ойношу керек болгон аталар сакалынан арак тамчып, небери теңдүү кыз менен кыйшаңдап аткан көрүнүшкө күбө болуп аткан замандабыз. Кийгенге же колдонгонго жарабаган материал чүпүрөктөрдү көтөрүп алып барып калып тойго карап отурган заман. Бырышып кеткен байкуш улуттук чапан, сыйланбаган синтетика кыргыздын калпагын кадыры кетип аткан заманда жашап атабыз. Бата бере албаган байкуш чалдарды көрүп атабыз, урматтуу бир тууганым. Аксакал деп, акты ак, караны кара деп сүйлөгөн кишини аксакал дейбиз. Жөн эле сакалын ак түшкөн киши аксакал дейилбейт экен. Анан артынан комусталып ырдай баштадым. Айылда аксакал жок, чалдар көп. Мына шонун айынан адеби жок, балдар көп деп ырдай баштадым. Бир тууганым, чындап эле бир кезде мына туяк акын атабыз ырында ырдап айткан, акыр заман келерде темирди жиптей өрөсүң, отуруп алып үйүңдө дүйнөнүн баарын көрөсүң. Акыр заман келерде адепсиз чыгып балдарың болбогонду болтурат, күйөөгө чыкпай кыздарың үйүндө төрө болтурат деп ырдап кеткен 100 жыл мурда. Чындап эле бүгүн ошол заманга келип калдык. Болбосо барпы акын атабыз да айткан, хабар алсам ааламдан, хабар алсам замандан, адам чыкпайт айбандан, бирок айбан чыгат адамдан деп ырдап кетти. Чындап эле бүгүн адам болдук да адам бойдон калуу өтө бир маанилүү экен. Сөзүмдү улантайын. Энесине карабай, денесине карап аткан жаштар көбөйүп кеттик. Карызга өткөн той менен башталып, карызды кантип төлөсөм деген ой менен ташталып аткан жаштарды көрүп отурабыз. 2 ай жашап жашабай жатып, 2 жака айрылып жаткан 2 жашты көрүп атабыз.
Ayalды алып эле айылга таштап салып, алыска айлап жылдап кетип аткан күйөө балдарды көрүп атабыз. Аялды эмне үчүн алдың? Аял сенин кулуң эмес да кызматын кылып үйүңдө ишиңди сүрүп отургандай. Анын да өзүнүн акысы бар, аны да берүү керек. Ошондуктан буга да көңүл буралы. Эптеп эрге тийиш үчүн жасалма мамиле кылып, ал эми эрге тийгенден кийинки келиндин чыныгы жүзүн көргөн жийиркеничтүү абалга жолугуп атабыз. Бир тууганым, Кыргызда мындай макал бар. Жакшы чыкса келиниң, балаңды баштан төрөйсүн, жаман чыкса келиниң, өз уулуңа өгөйсүң деген макал бар бир тууганым. Ошондуктан келиңиздер, буга да көңүл буруу керек экен. А бирок ушул жерде кайненелерге, кайнаталарга айта турган нерсе, келин жаман эмес, келген жер жаман деп да коет тууганым. Ошондуктан келин эч качан өзүнүн төркүнүнөн чыгып атканда барайын машы, кайнене кайнатамдын сазайын берем деп келбейт. Ал келген келинге атадай, ападай мээр менен да жандашуу керек. Аны келин кайнененин камырынан да бекеринен айтылбаган экен. Муну азыркы кайненелерге, азыркы жаш кайнаталарга да түшүндүрүп айтуу керек. Азыр эмне аял башкарып калды бар жок деп бүт нерсени аялдан сурап, пайпак сурасак да, пайпак алсак да аялдан сурайбыз, үй алсак да, машина алсак да аялдан сурайбыз. Эркектер өзү бир эле нерсени сурабай калдык. Курмандык алып аткан койду сурабай сатып алабыз болду. Бөлөк нерсе бүт эле сурап калдык деп айтты жана будулдарчы. Дал ошонун сыңарындай келиңиздер, урматтуу агалар, аталар, келиңиздер. Биз азыркы жаштарга татыктуу бир тарбия берели. Жаштардын азыр мана ушундай тайбаластап, кайшаңдап, кыйшал баса албай калганынын себеби улуу менен жаш муундун ортосундагы байланыштын үзүлүп баратканында болуп атат. Ошол байланышты бекем кармаңыздар. Көрүп атабыз. Бурбаган коомчулукту көрүп атабыз. Айланып, түн жарымга үйгө келгенде, көшөгөгө кирерден мурда молдокени тургузуп келип, никени кыйдырып, колуна бир пакетти берип, 500 сом менен эски кытайский көйнөктү карматып коюп жөнөтүп атабыз. 500 сом берип бердим го деп төшөн каккан улуумун эскертип коеюн. Фонограмма 3 мүнөт музыкасын коюп, оозун кыймылдатып кеткен жар-жарсыңа, ырчыңа $100 бересиң, бирок никеңди кыйып аткан молдого 500 сом берип 5 күн мактанып сүйлөп отурасың. Боюнда бүтүп калгандан кийин коомчулук биле электе үйлөнөлү деген ыймандын алсыздыгы. Ушундай жаштар көп экен азыр, урматтуу аталар, апалар, эскертиңиздер. Боюнда бүтүп калды, эл биле электе үйлөнүп алалы эми деп айла жоктан үйлөнүп атканда балдар, кыздар бар тилекке каршы жок эмес. Бул да болсо балдардын ыймансыздыгы же ата-эненин жоопкерчилиги, кайдыгерлиги. Муну эскертиңиздер. Unfortunately, I have never seen the people. Мен аңгыс сүйлөбөйүн. Не деп атканымды котороюн. Мен аңгыс эле мугалим болуш үчүн 5 жыл убактымды короттум. Бирок ата болуш үчүн 5 жыл окуган жок. Ошондуктан аталык жоопкерчиликти, үй бүлөдөгү милдетти бардыгын тактана түшүндүрүп, аны турмушка тарбиялап туруп, анан үйлөө. Бул аталык, апалык сиз менен биздин милдетибиз. Муну үйрөтүңүздөр. Ал эми коногун ресторанда күзөтүп жашагандын айынан үйгө келген 3 адамга кызмат кыла албай жүдөп какап аткан кыз келиндер көп тууганым. Ошондуктан эмне болду? Коногун ресторандан күзөтүп аткан эркектер көп. Керек болсо ушундай эркектерге жолуктук. Аялымдын настроениясы жок деп коногун көчөдөн, кафеден күзөтүп аткан эркектерге жолуктук. Ушундай эркектер бар. Курсактары кудайы болгон, катындары кыбласы болуп калган эркектер көп. Катын эмне айтса ошол жака карап түздөнүп, курсак үчүн эмне болсо ошону кулдугун уруп жашап калган эркектер көбөйүп баратат. Ошондуктан келиңиздер, урматтуу аталар, балдарыбызга татыктуу тарбия берели. Сиздердей бала бололчу, бизде жаштар да ошондой чоңоёлу. Ошону түшүндүрүңүздөр. Керек болсо, ресторандагы кыздарды үйдөгү тойго кызмат кылсын деп, ресторандагы кыздарды чакырып келип кызмат кылдырып, тууган уруктун коло коңшунун бой жетип калган балдары жеп ичип жаткан жалкоолукту көрүп аткан заманга келдик. Мурда сиз менен биз кандай той өткөрдүк эле? Дал ушундай той өткөрдүк эле. Кызмат кылып аткан кимдер? Коло коңшунун кызматка жарап калган балдары, өзүбүздүн келиндерибиз, кыздарыбыз, неберелерибиз, балдарыбыз суркап кызмат кылган. Натыйжада бири-бирине мейир акыбет чоңойду. Бири-бири менен ынтымак менен өсүштү. А бүгүн кандай болду? Үйүбүзгө конок чакыра албай калды. Илгери биздин үйүбүзгө конок айттырбай келет эле. Конок келсе сүйүнөт элек. Жатып кетсе ого бетер сүйүнөт элек. Азыр сиз менен биздей телефон жок эле. Азыр конок айттырбай келсинби? Эшигиңди ача салып биринчи айткан сөзүң телефон чалып койсоң өлөт белең деп калдык да.